Классик акыныбыз Алыкул Осмоновдун «30 жашары». Окуган мен, Турсуналиева Батма. Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок, чиркин, аздыгына мейли эле, анын октой тездиги кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш? Ал зымырайт үстү үстүнө камчылап, жетер жери, түшөр үйү барчылап. Эгер анын жетер жери бар болсо, неге суудай тынбай агат адамзат? Ошондуктан тынымы жок өмүрүм уч кыйры жок алыс жолго шаштырат. Бүгүн дуулдап, кечээ кимди ойлобой, кечээ жыргап, эртеңиме кайда кой? Мен алдаган жаштыгыма ишим жок, өлүм мени эркелетип койгондой. Ушунча күн, ушунча жыл арасы жана гана, бая гана болгондой. Шайтан көрдүм, долулугун карачы, байкуш жандын момундугун карачы. Өлүм өмүр аралыгы даңгырап, тазалыгын, сонундугун карачы. Даяр орду белең жайы бош турбай, анын мелт калт толундугун карачы. Артык экен, кымбат экен жаштык кез, алтын экен, жакут экен, баа жетпес. Маңдайынан да бир сүйүп калууга токтоп бербес, токтотууга күч жетпес. Коюн толгоп 30 жаштан айнууга өмүр, чиркин, өкүмү күч жол бербес. Айныр элем, айныганда не пайда? 18де ойноктогон мен кайда? 30 да аз көп болгонго кубангын, андан көрө амандыкка бел байла. Тирүүлүктө кара өлүмдөн өч алып, калкың үчүн кан чыгарып бер пайда. Кантсин, боз ат бир топ жолду баскансыйт, атырылып алга карай баргансыйт. Сүрөп алган турмуш жолу аябай, камчы менен май сооруга чапкансайт. Жым жым эткен эндикке жоголуп, каран үзүп кирип бара жаткансайт. Токточу, өмүр, токточу, өмүр, токтой тур! Көзүң чуңкур, өңүң кансыз сары сур. Тил албассың, жоголо бер, кете бер, сенден күчтүү, сенден өжөр бул учур. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жолу жашарбасам, карап тур. Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок, чиркин, аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш?